Ассалому алейкум, урматтуу KG Пресс каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздердин суроо талабыңыздар боюнча дагы бир чыгарылыш жасоону туура чечтик. Бул чыгарылышыбыз сиздерге керектүү болгон өзгөчө жаз мезгилинде сезону башталганына байланыштуу мына ушул курулуш иштери башталды. Кээ бирөөлөр эшик терезе издөөдө, кээ бирөөлөр бетон издөөдө, кээ бирөөлөр башка дагы шагыл таш, фундамент куюунун аракетинде. Ал эми бул чыгарылышыбыз өзгөчө үйү бүтүп калган, эшик терезесин коем деп жүргөн биздин мекендештерибиз үчүн арналмакчы. Эшиктер, терезелер, верандалар дейт. Мына ушул верандаларга дагы тепкичтерди жасап чыгарат экен, бул жерден заказ алабыз дейт. Телефон номерлерди бир катар көрүп коюңуздар, биз аягында дагы жарыялайбыз. Бул жерде устанын аты Илхам ака. Илхам ака менин жанымда турат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака? Иш илгери? Рахмат. Ишиңизди токтотуп койдум окшойт. Жок. Бул жыгачтан жасайсызбы сиз только? Ооба, жыгачтан жасайм. Жыгачтан жасайсыздар. Эшик терезелер, верандаларга баягы тепкичтер, а? Тепкичтер. Экинчи кабатка көтөрүлгөн. Ооба. Онда заказ. Ооба, заказ менен баардыгы. Эми кандай материал менен иш кыласыз, ака, көбүнчө? Көбүнчө ошо Россиядан келген сосна, карагай деп. Сосна, карагай менен иш кыласыз. Мына терезелер канча эми? Бул терезелер даярлары бар, алар 1300 сомдон болот. 1300 сомдон. Даярлар. Размерлери кандай? Размерлери 1,20дан, 1,20, 1,40, 1,30, 1,60ка чейин ошо размерлер ошондой. Бирок заказдар андан кымбатыраак жүрөт. 2500 сом, 2300 сом. Заказды аласыздар, а? Заказды телефон номерлериңизди жарыялайбыз. Биздин көрүүчүлөр чалып, сиздер менен сүйлөшүп, байланышып алышат. Мына эшик кандай? Канча сом баасы? Бул эшиктер 2500 сомдон. 2500 сомдон. Ооба. Бийиктиги канча? Бийиктиги 90го, 2,30, 2,20. 2,30, 220, а? 1,90 болот. Ооба. 1,90. Бул ортосу эмне, ака, бул ортосу? МДФпи? МДФ. МДФ. Аха, Кыргызстандын мына мынтип желегин, орнаментин түшүрүп коюпсуз. Ооба, орнамент Өзүңүз жасап бар. чыгарасызбы муну? Ооба, булар компьютерден чыгат. Компьютерден баягы станогуңуз бар. Компьютерден чыгартып берет. Компьютерден Ооба. чыгартып, өзүңүздөр даяр Заказ жасайсыздар. болсо, ооба. Баасы канча мунун? Бул 2500 сом. Рамкасы менен, а? Ооба, ошо турушу. Турушу 2500 сом. Жакшы баа. Бул терезелердин баасы канча эми? Мына чоңдору. Чоңдору заказ менен 2300 сом болот. 1,30, 1,60ка чейин. 1,30, 1,60. Верандалар бар, верандалар метр эсептелет. Метр 2000 сом. Верандалардыкы метри 2000 сомдон. Ооба, веранданын бул жерде бар, тартасызбы? Кана, бир көрсөтүңчү. Веранда кайсы эми? Бул эки канаттуу эшик экен, а? Ооба, эки канаттуу. Баягы комнатаныкы, бол бөлмөнүкү? Ооба. Бул канча, бул эки канаттуу эшигиңиз? Заказ менен 5500, 6000 сом болот. 5500, 6000 сом. Азыр ушу турушу канча бул? Размериби? Ушу турушу баасы. 6000 сом да. Заказ бердиби бирөө, а? Ha, бирөөдүкү. Бирөөлөрдүн заказдары. Ооба, булар заказдар. Кайсы веранданыкы? Мыналар веранда. Мына веранданыкы, а? Терезелери. Мунун баасы канча? Метр 2000 сомдон болот. Метр квадраты 2000 сомдон. Квадрат эмес, метр эсептелет. Квадрат метри 1300 сомдон. Квадрат метри 1300 сомдон экен. Метри 2000 сомдон эсептелет. Жакшы. А мына эшиги, охо, бул прихожканыкы дейм, а? Ооба, нары жактан тартсаңыз. Жаман чоң го бул. Баасы канча мунун? Бул 10 000 сом, 12 000 сом болот. 10 000 сом, 12 000 сом болот экен. Мына ушул эки канаттуу эң чоң эшик. Айланасына терезелер коюп коюпсуз. Ооба. Айнектерди салып койсо болот. Ооба. Үйдү ачат. Ооба. Красканы берет. Прихождуку. Бул эшиктериңиз канча эми? Бул дагы 2500 сомдук эшик. Бул дагы 2500 сомдук эшик. Сатыла турган эшиктер ошондой ценасы арзаныраак. Кичине арзаныраак, а, сатыла турган, ушул жерде сатыла турган арзаныраак сатат экен. Мына бул эшиктер дагы баарысы 2500 сомдон. Жок, буну азыр бүтө элек, даяр мына алып. Бул бүтө элек, а? Даяры каерде? Азыр алып келем. Жок, о станокторуңуз менен көрсөтүп коеюн. Мына бул жерде Илхам аканын бул устаканасы. Өзүңүздөр билесиздер, мына устанын, жыгач устанын устаканасында только жыгач. Мына бул 3, 4, 5, 6 станогу бар экен. Ар түрдүү станоктору бар экен, ар кандай кызматты аткарат. Мына ушул жерде жыгачтан, соснадан, өзгөчө соснадан үйгө керектүү мына терезелерди, эшик терезелерди жасап, сиздерге кызматыңыздарда болот экен. Мына ар бир станоктору бар экен өзүнүн. Бул станоктор аркылуу эшик терезени жасап, сиздерге сатып берет экен. Эми бул кандай, доставка, установка кызматтарыңыздар барбы сиздерде? Ооба, установкасы бир эшиктики 500 сом, рамканики 300 сом болот. 300 сом. Балкондуку экен, домдордуку. Бул веранда, жок. Верандан. Веранда. Доставкаңыздар кандай? Доставка анан сүйлөшөбүз да клиент менен. Сүйлөшөсүздөр, а? Баардык заказдарды алат экенсиздер. Жүрүң, Илхам ака, бир дагы мына жактан бир ушул чыгарылышты аяктайлы. Илхам ака, эми баягы айтсаңыз, бул соснадан, карагайдан, Россиядан келген мына ушул карагай жыгачтардан жасайт экенсиз. Бул жер кампаңыз экен, а? Ооба. Ушул жерден алып, секин заказга карап жасай бересиз. Эми баягындай заказ түшүп калса, канчадан жасап бересиз, мисалы, мына мындай эшиктерди, мына мындай эшиктерди, бир канаттуу эшиктерди? Бир канаттуу эшиктер 5000 сом, 4500 сом, установкасы менен 5000 сом болот. Установкасы менен 5000 сом. 2 метрден Турушу. 2.30га чейин ошондой болот. Двойной эшиктер, Соснадан. 6000 сом установкасы менен. 6000 сом. Мынаны 12 000 дедиңизби? Ооба, бул чоң эшик. Бул чоң эшик, а, веранданыкы? 2.10го 2.60. Прихожканыкы, а, булар? Ооба, прихожка, ооба. 2.10го 2.60, 12 000 сом. Туурасы 2.10. 2.60. Өтө жакшы, сапаттуу эшиктерди чыгарат экенсиздер. Мына бул кошулуш жерлерин дагы мен сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Баардык жери ойдогудай эле экен. Мына мындай соединение деп коет, кошулуш жерлери бурстарында. Өтө жакшы иштеп чыгып атыптыр. Мына бул прихожканын дагы эшиктерин көрүңүздөр, бир өтө сапаттуу чыгарылган. Охо, мына билинбейт экен, кошулган жерлери дагы билинбей турган кылып, колдон келишинче. Өтө опыттуу уста экен, тажрыйбалуу уста. Илхам аканын телефон номерлерин жазып алыңыздар. Жыгачтан эшик терезелерди заказ алабыз дейт жана ошондой эле тепкичтерди, экинчи кабатка көтөрүлүүчү үйдүн ичиндеги тепкичтерди дагы заказ алып жасайт экен Илхам ака. Ээси телефон номерлери 550 менен 10 02 01, 779 менен 46 76 76 телефон номерлерине чалып, Илхам ака менен байланышып, эшик терезелерди жана тепкичтерди заказ берип, өзүңүздөрдүн кызматыңыздарга жаратсаңыздар болот. Биз менен бирге болуңуздар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештерибиз. Сиздер үчүн кызматты кыла беребиз.